Жалпы Супер Кейжи порталынын көрүүчүлөрүнө салам айтабыз, урматтуу достор. Азыркы учурда биз айтылуу чуңкурчак жайлоосундабыз. Эмне дегенде, бүгүн 31 август Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнө 31 жыл. Ошондой эле Байтек Баатырдын 200 жылдыгы мамлекеттик деңгээлде өткөрүлүп жатат. Өзүңүздөр көргөндөй, азыр 300 чукул бозүлөр тегилди. Адамдар дагы көп. Супер Кейжи порталы менен бирге болуңуздар. Биз сиздерге репортажды тартуулайбыз. Эгемендиктин 31 жылдыгынын урматына уюштурулган салтанатка президент Садыр Жапаров, биринчи айым Айгүл Жапарова, министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров баштаган бийлик өкүлдөрү, өлкөнүн 7 дууанынан келген меймандар жана чет элдик коноктор катышты. Биз быйыл эгемендүүлүктүн 31 жылдыгын берекелүү Сарыөзөн Чүй өрөөнүндөгү кереметтүү чуңкурчак жайлоосунда салтанаттуу белгилеп, 31 метрлик туубузду тоо башына көкөлөтүп жатабыз. Ата журтка кылган кызматын кийинки муундарга чыпчыргасын коротпой жеткирүү мойнубуздагы ыйык парзыбыз. Дегеле 3000 жылдан ашуун терең тарыхты бизге калтырып кеткен ата-бабаларыбыздын рухуна дайыма таазим кылабыз. Анан жарма жасаган, максым жасаганда колдонгон мынакей мындай талкан болгон. Мынакей мындай талкан болгон. Ушудан эле ушудан түшкөн да. Көрбөйсүз мына мынудан түшүп атпайбы? А негизи салгандан кийин канча убакыт айланыш керек апа? Ой, бүткөнчө айланта бериш керек. Бүткөнчө муну качан бүтөт, ошондо токтотуп коёт. Ага чейин айланта бересиң. Анан мынудай талкандарым тип тегерете түшөт. Сапсары болуп. Анан чогултуп алабыз. Анан колдоно беребиз. Мисалы үчүн бул пирамида и башында калпак. Анан жанында борсоктор. А сиздикичи? Меники боз үй өзү үстүн. А улуттук боз үйдөн баягы ошонун элеси чагылдырган наныбыз, э? Мен азыр ортого турайынчы азыр кыздардын ортосунда. А кийген кийимиңиздер сонун экен да? Муну кактан алдыңыздар? Муну биздин өз үстүн менеджерибиз бар, ошол алып берет, кийгизет бизди. Украшениялар баардыгы ошо менеджерден келет. Эртең менен канчада келдиңиздер бияка? Таңатта келдиңиздер го дейм, э? 8:30 келдик. Уйку кандайбы? Жок. Эмнеге? Жумуштан кийин келдик анткени. Жумуштан кийин. Өзүңүздүн колуңузда турган мына куурчактар алдыда мына сонун-сонун куурчактар турат да. Муну канча убакта жасайсыз, кантип жасайсыз ошол туурасында? Эми биз илгери күндө апаларыбыз магазинде куурчак барбы жокпу билбейм деле да. Анан мондай чийден сындырып келип, же теректин бутактарынан сындырып келип, анан бетин топчу кылып, анан кайчылаштырып мынтип чырмаганды үйрөт деле да. Ошо чырмаганда бул бир эле чырмап кете берсең чачылып кетет. Ар бирин кайчылаштырып мынтип өрмөк соккондой кылып чырмап, анан кийин курчак кылып ойночук. Жетпеген мени чүйүн табам алдым Салтанаттын жүрүшүндө улуттук оюндардын 15 түрү ойнотулду. 31 чакырым аралыкка тагырагы Байтек айылынан Чуңкурчакка чейин ат чабыш уюштурулду. Анда саяпкерлер таптаган мыкты күлүктөр чабылып, башкы байгеге Бишкек шаарынан бир бөлмөлүү батир коюлду. Быйыл биринчи сезонун караңгылашы. Ат үстүндө эмес, эми кыйын мозак кылышып кылыш менен өнөрүн көрсөтүп бул барды. Кара кылач. Мына эң кызыктуу илгерки эр союз. Ай ай ой, мына көрдүңүздөрбү? Жигиттин мүлү. Адам кыз, о кыз сайкал турбайбы? Кочап койгулдар мына биздин татынакай. Кызыбыз кел, мына анда кыз сайкалдарыбыз бар. Алгач эле киргенде эле коондон башталат экен. Жүрүңүздөр достор. Коондор бул жакта. Дарбыздар. Бул жакта мына
көчмөн дүкөнү деп турат азыр. Өзүңүздөр көргөндөй көчмөн дүкөндөрү, булардын баалары кандай азыр көрсөтөбүз. Ассалому алейкум. Жакшысыз ба эке? Келиңиздер. Супер кейч порталынан. Оптам сиздер. Бул жакта көчмөн дүкөнү деп турат да. Бул жакта мына улакы кийичү баш кийимдер бар экен, эр токумдар бар экен. Буларды өзүңүз кол жасадыңызбы? Өзүңүз жасайсыз, ооба. Өзүңүз кол жасайсыз. Негизи бул жерде негизи жок дегенде эле билебиз биз. 20 устан иши бар негизи. Эми бар эле биздин кол эмес. Заграничный товарлар бар бул жерде, допустим, сыртта жасалган. Анан басандан 90% өздөр жасалат. Азыр бактан келген кеткендер алып атабы? Алып атат, алып атат. Балар эмесек болобу булар? Мисалы камчыга келсек 300 сомдон баштап 500 5000 кече бар. Жүгөнгө келсек 800'дөн баштап 15000 кече бар. Өтүккө келсек 1000'ден 15000 кече бар. Эгер комплект кийсек, допустим, 10000'ден 50000 кече бар. Күмүш комплекттер 50000 мисалы, ушул сыяктуу кетет. Баларын көрүп чочкандар болгон жокпу? Жок, жок, андай эми жылкы менен жүргөн, жылкы менен чоңойгон инсанга, конечно, неме болбойт. Канчалык кымбат болсо да калат. Алат, алат. Ооба. Урматтуу Супер КЖ порталынын жалпы көрүүчүлөрү, азыркы тапта Чуңкурчак шайлоосунда маанай сонун, жети областтандагы адамдар келишкен, аябай сонун маанай десем болот. Азыр жанында турган Жалал Абад облусу Токтогул району. Туура эле айттым э? Келиңиз. Келиңиздер анда. Бүгүнкү иш чара тууралуу маанайыңыздар кандай ошол туурасында? Маанай эң сонун. Байтык баатырдын 200 жылдык мааракеси эң жогорку деңгээлде даярдалыптыр. Жаратылыштын аякталышкан кооздугуна баарыбыз суктанып кете албайбыз. Ошондуктан маанай беш майрамдык маанайга биз ыр тартуулаган атабыз. Эмки мүмкүн болушунча Супер КЖ'нин угармандарына, көрөрмандарына биз маанай тартуулайлык, майрамдык ыр кабыл алып койгула. Кайсыл чыгарманы аткарабыз азыр? Азыр биз көбүнчө ырларга басым коюп келгенбиз. Салттуу чыгармалар дегендиктен кыргыздын ушу колоритин кармаган салттуу чыгармалардан аткарып беребиз. Келиңиздер анда. Бактын 31 жылды көрөйүн деп келгем. Бүгүн эмне майрам болот өзү? Бүгүн деген 31 жылдык болуп атат. Эмне 31 жылдык? Эмненин 31 жылдыгы? Бул Кыргызстанда 31 жылдык эгемендүүлүк 31 жылдык. Сага жагып атабы? Бияктан эмне алып атасың? Ойноп атасың, эмне алып атасың? Эми бияктын баарын тең көрүп чыгайын дедим биринчиден. Мына азыр таластыктар жакшы шаңды кылып тосуп атышат. Азыр биткенден кийин ат чабыш болот экен. Баары тең жакшы болот экен, сонун болот экен. Анан кийин көрөлү деп келгенбиз. Урматтуу достор, жанымда турган азыр чанач. Бул эчкинин терисинен жасалат, ошондой эле ичинде кымыз куюлган. Даамы сонун болсо керек, кеч көрөлү. Оо, амансыз ба апа? Апа сонун экен. Баягы жети дубандан келдик деп атпайсызбы? Баарын кыдырып жүрөбүз да. Анан ушундай бир дасторгон сонун жазылгандагы бөзүлөр бар экен. Сыртта дагы андай көп экен да, көргөзмөлөрчү. Анан буларды качан жейсиздер эми? Көргөзмө качан бүтөт? Көрсөтмө. Көрсөтмө бүткөндө жейбиз да. Көрсөтмө бүткөнгө чейин эч ким кол салбайт. Ага чейин көрсөтмө болуп атат да бизде. Көрсөтмө, көрсөтүш керек. Элдин кандай тамак жегенин, кандай аракет кылганын ошонун баарын көрсөтүп андан кийин жешет. Анан азыр ушунча эл жүрөт бияктачы, Чуңкурчак жайлоосунда этиңиздер жетеби?
Жидет бул жакта деген Бишкек шаары өзүнчө, ар бир шаарлар өз өзүнчө боз үй тигип, өз өзүнчө казан кайнатып жатат. Мисалы бизде мынакей тай казан, анан кичине казандар. Көбүнчө кичи тойлордо койдун эти салынат, бүгүн чоң тойдо жылкынын эти салынды да. Бүгүн ошондо жылкынын этин салдыңыздар. Баа тай казанга жылкынын этин салдыңыздар дагы, бир кичи казандарга койдун этин салдыңыздар. Канча мал сойлду? Бүгүн бул жерде бир чоң жылкынын эти, анан майда жандыктар. Тарабы көз жоосун алган жайлоого 300гө чукул боз үйтү келди. Келген коноктор жана иш чаранын катышуучулары улуттук кийимдерди кийип, жүрөктөн чыккан ырлары менен майрамды шанга бөлүштү.